Анас, Аллах андан ыраазы болсун, риваят кылган хадисте Аллахтын элчиси Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: Кимде ким 40 күн Аллахтын ыраазычылыгы үчүн биринчи такбирге жетишип, жамаат менен намаз окуса, ал адамга эки нерседе кепилдик берилет: тозоктун отунан кутулуу жана да нифактан, башкача айтканда, эки жүздүүлүктөн кутулууга кепилдик. Бул хадисти Тирмизи риваят кылган жана сахих экендигин белгилеген. Аллах Таала буга амал кылып, бизди кечирилгендерден кылсын.